кайра эле ошо чырмоону торлорду ойлоп чыгарып анан ошол торлор менен элдин бутун чалып анан көпчүлүктүн баарын иштетпей коюп анан кийин кайсы бир саналуу ишканаларды иштетебиз дегенибиз бул чоң жаңылдык. Ал монополияга гана алып келет жана коррупцияга алып келет. Эмил агай, мында сюжетте айтылып кетти, бир гана адамдын ден соолугуна тоскоолдук алып келген, коркунуч алып келген деген айтылды. Адамдын өмүрүнө, өмүрүнө, өмүрүнө. Биз деген мурда бир талай жыл талашып тартышып атып, бирок жакшы түшүнүктөргө ээ болдук. Дүйнө жүзүндө ийгиликтүү экономиканы түзгөндөр, алардын бир мурдатан бул жолду өтүп тапканы бар. Адамдын өмүрүнө гана коркунуч келтире турган иштерди мамлекет көзөмөл кылат. Калганын баардыгына кийли ишпейт. Мисалы, атка мингизип бир саат мындай жетелейм десең, ал өмүрүнө кандай коркунуч келтирмек эле? Же болбосо аэропорттон тосуп алып Бишкекке алып келем десең, кандай өмүрүнө коркунуч келтирмек эле? Же болбосо музейдин жанынан тосуп алып музейден экскурсия өткөзөм десе, кандай коркунуч келтирмек эле? Анын баардыгы тең, жеңил эле, жөнөкөй эле элдин сунушу, элдин мейман досчулугу жана аракети. Эгерде клиент кааласа, клиент аны тандап алат дагы ага акча төлөп берет. Биз болсо ошо кандайдыр бир ошону алмаштырып туура эмес жолго түшүп атабыз да, биздин өлкө мисалы көп жыл мурда ошону туура түшүнүп чектеген болчу. Чектелген гана иштерге, чындыгында коркунуч келтирип отурган иштерге лицензия калсын, каргандын баары жоюлсун деп. Ошол эле келишимде, ошол эле мыйзамда тура бергенибиз бул биздин ийгилигибиз болот. Эмил агай, алгачкы телефон чалуубуз бар, азыркы учурда студияда ошого жооп берип койсок. Саламатсыздарбы? Алло, саламатчы. Менин атым Талант, ошо Эмил агайга суроом бар эле. Ушу мисалы, биздин туристтик тармакты дүйнөлүк деңгээлге жеткириш үчүн мисалы кандай иш аракеттер кылыш керек деп ойлойсуз? Анан ушуга мисалы канча убакыт кетет деп ойлойсуз? Сиздин оюңуз кандай? Туризм деген бул көп чаралардын бириккен, көп чаралардын аракеттердин уюткусу да. Ошондуктан жалаң гана туризмден биз муну кылып жиберип эле жыргатып жиберебиз деп айтыш оор. Эми биринчиден биз Кыргызстанды таанытышыбыз керек. Эгерде сиз сыртка чыгып жүрсөңүз, кайсы өлкөгө барсаңыз сиз байкайсыз, көпчүлүк учурда могу Туркиядан бизди жакшы таанышат, калган жерлерде ушу керек болсо Россияда дагы таанышпайт Кыргызстанды. Ошо башка жерлердеги эл эс ала турган мүмкүнчүлүгү бар, ошо келип эс алат элем, анан ошо эс алуума төлөйт элем деген адамдар Кыргызстанды көбүрөөк билип таанып, анан эңсеп туруш керек да, ошону элестетип туруш керек ошол эс алуусун. Бул бир таануу. Экинчиден биздин жолдорубуз кыска. Жер жолдорубуз ушу баардыгы тең бир тарапты гана, түндүк тарапты гана карап калган, түштүк тарапты көздөй жолубуз начарыраак. Ошол жолдорду оңдоп, ошол жолдордон көбүрөөк унаа жана эл каттоого мүмкүнчүлүктөр түзүлүш керек. Экинчиден аба жолдорубуз, биздин аба жолдорубуз дагы анчалык өнүкпөй атат. Биз бир тарапты гана көздөй, пассажирлерибиздин баары көп учат, учуп келет, а башка тараптарды көздөй, мынау баарыбыз тең айтып атабыз, Азиянын өнүгүп келаткан түркүрөгөн өлкөлөрү бар, бирок ошол жерлерге түздөн түз жете турган өзүбүздүн аба жолдорубуз жок болуп атат. Мына Жапонго аба жолубуз жок. Жапондун туристтери дүйнө жүзүндөгү эң каалап турган, башка элдер, башка өлкөлөр каалап турган туристтер да, меймандар. Анткени булар көп саякат кылышат жана барган жеринде каражатты аздыр көптүр калтырышат да. Ошондуктан бизге дагы Жапон туризми абдан мындай биз эңсей турган туристтердин бири, бирок биздин түздөн түз аба жолдорубуз жок. Ал факторлордун бири. Андан тышкары биз деген
Eğer de oşun çoluk meyman dostçuluğuz deyip, çındığında jılmayuu menen, çındığında jakşı konuk kılıp tosu alıp, mınday öz üstün münü özü üstü, öz üstün içki düğünü üstü, madaniyatı üstü tanıtkandı bilgen bolsok, anda mamlekettik türünde de oşunday meyman dostçuluktu erece katarı kabıl algan o son bolot ile. Bugünkü günde, janaga viza çektöösü bul meyman dostçuluk emes. Bul çektö. Jana mamlekettik kızmatkerlerin keyir uçurlarda atkargan kızmatı adağı özü üstün kırgızça meymon dostçuluk münü özü üstü karama karşı. Antkeni sürü oroy, anan sılık söztördü süylevey, jılmayu menen tosu alıp uzatpagan çegara kızmatkerleri, bacı kızmatkerleri, milice, gayi kızmatkerleri al oşo mamleketi üstün, ölkö üstün kandaydır formaldı türünde meymon dostçuluğu üstün jok tuğunun belgesi. Akırkısı kıska aytsak anda investisyalık klimat investisyalık şart. Eğer de bizde investisyalık şart konkurenttüü olsa başka ölkölörgü meyman kanalarda kurbastan jana turistlerge gerektüü iş kanalarda kurbastan Kırgızstan'ga köyrök gelip işkerler Kırgızstan'dan oşonday meyman iş kanalarda kurganı mana oşol turizmge önügüge joluga jolu beriletler. Эмлига кийинки телеграчыбызга жооп берип койсок. Алло, здравствуйте. Алло. Здравствуйте. Алло. Алло, здравствуйте. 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 Алло, ничего не слышно. Вы в студии, задавайте ваши вопросы. Скажите, пожалуйста, у меня вопрос такой. Почему в Кыргызстане не развивается туризм? Вернее, почему государство так мало уделяет внимания туризму? Вот я, наверное, на этот вопрос не смогу ответить, потому что я не государственный служащий. Uh-huh. Такие вопросы надо нам всем вместе чаще задавать вот, представителям госорганов, которые участвовали в телесюжете. Uh-huh. Со своей стороны я могу сказать, что, к сожалению, некоторые представители госорганов, они не владеют в достаточной мере рыночным мышлением и рыночными методами создания условий для развития предприятий и для развития туризма. Угу. И склоняются в отсутствие необходимых рыночных навыков и способностей, они склоняются к созданию авторитарных бюрократических проволочек и барьеров, угу. Таким образом пытаясь доказать свою состоятельность. И вот в этом очень большая беда. И неспособность этих людей правильно понимать потребность для развития туризма, которая начинается от потребности клиента, то бишь туриста, и его представителя, предприятия. Uh-huh. Если бы наши госорганы, которые работают над созданием условий, изучали потребности предприятий как представителей клиентов, uh-huh. и помогали создавать эти условия, наверное, мы сделали бы еще больше шагов для успешного развития. Но, к сожалению, порой госорганы вступают в противоречие с представителями предприятий. И вот это есть наша сегодняшняя вот противоречивость и беда. Эмиль Вайгенки, телефон Чалуб Чадат, Тюзефенге, Ошану. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, почему лицензирование, которое сейчас...